Кезинде козголоң кылып, нечен жыл Кокондун өзүн тажаткан Курманжан даткан энебиз. Ал океан экен, океан экен да ченегиз. Ошондой Курманжандай датканын кадырын айтып келебиз. Анткени Курманжан деген энебиз мынан элиң үчүн, жер үчүн, агайын тууган жалпы үчүн, атпак калпактуу калк үчүн Камчыбектей баласын садага берген турбайбы, ача жалдын өзүнө кармата берген турбайбы. Тиги ач көз ажал орускан арбаты бийген турбайбы, кайырмактуу ажалга жалматы бийген турбайбы. Калай кыргыз эли үчүн Камчыбектей уулун Каникей эне Курманжан ошентип карматып берген турбайбы. Мынан ошолордун баарысын мынан алдыны көздөй жылалат. Ака агайын, кыргыз калкыбыз албан иштерди суналат. Ошондой түркүн эрдикти бир гана кыргыз айым кыла алат. Ошондой эли үчүн кызматты бир гана кыргыз аял кыла алат. Андыктан деги бул жерде баарыңарга тургандар, мага көңүл бөлүшкөн каарыңарга туугандар, ырдаганыма сүйүнөм. Алдыңарда ушинтип комуздун ошол боорун тырмаганыма сүйүнөм. Анткени апаны көрсөм сүйүнөм, ак кызматты кылсам деп ар качанда жүгүнөм. Алтындай болгон апалар. Ой, бул апалар деген апалар, апалар элдин бакыты экен, апалар элдин асты экен. Эртеден бери карасам, оң сол жагымды карасам, алтындай болгон апалар, алдагы шамалдаткычыңар жакшы экен. Ой, мындай шамалдаткычтың апалар кайдан тапты экен? Ой, жанагы ачык көз ошол сатуучу апаларга канча сомго сатты экен? Кыскасы, алтындай болгон апалар, силер ар качан жүргүн башка эсен. Эми дагы айта кетейин, силердин кадырыңарга жетейин, андан башка нетейин? Алтындай болгон апалар, садагам деген сөзүңдөн садага болуп кетейин. Эми эң негизгисин, туугандар, унутуп кетип жүрбөйлү. Мындан алты артыбызды карасак, албан кептерди жамасак, мындан алтындай болгон апабыз, анын ардагын айтып жатабыз. Кезинде кызылчанын кыйласын эккен экен ата апабыз. Нечен кыйынчылыктын, турмуштун кечкен экен апабыз. Ушинтип кыргыздын далай эрлерин баккан экен апабыз. 1 гектар ошол жерлерден 103төн ашкан тоннадай кызылча тапкан экен апабыз. Ошондой болгон апанын биз эрдигин айтып жатабыз, андан биз кайда качабыз? Эми алтындай болгон туугандар, акынга көңүл бургандар, акындар мындан айтсын деп алакан колун ургандар, балаңар келген маал экен, алтындай болгон апа.